Жүздөгөн жылдар илгери бул өлкө Кыргыз каганаты деп аталган. Жебедей учкан убакыт, ичара согуштар, ага кошула Даңазалуу Чыңгызхан, Аксак Темирдин кан булоон жортулдары кайран доорду кана байрам сапырып, 1000 жылдын ичинде качандыр бир кездеги улуу мамлекеттен кыр куруу гана эл калып, алар дагы бөлүнүп, алар дагы сөгүлүп, биротоло жок боло турган акыбалга кептелди. Ошондон эрөлүгү болдумой, карагай гана ыйлап аталыйлап, ошондо каптаган гана журттун баары ыйлап, асман ыйлап, жер ыйлап, ошондон ааламда гана бүткүл эл ыйлап. Алмамбеттин зайыбың Аруке ботодой боздоп буркурап, кошок кошуп чыркырап, Айкөлүңдүн алдына жесирлере келди зыркырап. Ак кула окко учурду маяш, ошоң Алмамбетте шейті кечирдим маяш. Канатымдан кайрылдым, караңгылы болтурган мен ошо каналмаңдан айрылдым. Олям, келинчегими көбүз бата сурап келдик эле. Биз балал боло албай жүрөбүз. Барбага мазарыбызда калган жок. Мен наристенин үнүн уккансыдым го. Ал силердин балаңар эмеспи? Ооба, биздин бала. Кыз бала. Бери мага жиберчи балаңды. Бар. Бул кызың 10 уулга тете кыз тура. Буйруса эртең бүт элине керектүү кыз болот. А Теңирим, өмүрүн узун кылгайсың. Инейин турайын, ушул эле жетишпей аптылы. Атасы, көп кейбеч. Тұрчынар.
Hey, tamayak. Alçı mına el başı oturgan kızыңды. Ханыша бол отырған. Xanışa bol oturgan. Kurmancan. Ejеке, Кул Сейит сизге жагабы? Эмне болду? Ак балбан? Ошого тийбей эле оңузчу. Аныңды көрдүм мен. Аның атка да дурустап мине албайт экен. Мени кичинекей кезимде сөйкө салып кудалап коюшуп турат энем. Берчи мага ошолордун сөйкөсүн алып барып берип салайын. Oldu geçecek. Oldu. Kızlar. Karakılatçı. Gittik bu жерден. Başlay bергіле. Taş algıla. Hay! Yol! Bilgimle. Yol vergile! Yol vergile! Assalomu alaykum begim. Бұл не болған топ? Алдаяр! Шарияттың жолу менен бул шоркуяны жазага тартканы турабыз бегим. Зына begim. Зына. Бул суркуя күйөөсүнүн көзүнө чөп салып жүрүптүр begim. Дәлелі бар бекен? Эки кишинин күбөлүгү бар. Башка күбөнүн кереги жок. Var. Өткөргіле. Ким бұл бечара? Ошу шоркуянын иниси. Я бек. Тагыңыздан пайдаланып шарияттын жолун бузбаңыз. Анығын білген көйлерін ким? Komşu katınlar. Катындын кеби да күбөгө төбү бек. Çeçkile. Su vergile. Çeki.
Атың ким, чырагым? Атым Курманжан. Моңгушту Маматбайдын кызымын. Бул кумурада эмне жазылганын билесиңби? Билем. Чоң атам үйрөткөн. Теңир жалгасын сени, Курманжан. Ушул пенденин башынан бир тал чач түшсө, башыңар менен жооп бересиңер. Ушундай болмак. Дартка деп ушунайсыз. Таш бараңда кызың эмне кылып жүрөт? Кыздар менен сууга кетиштиле. Сөйкө салынган кыз болгондон кийин артынан сөз ээрчитпей жүрүш керек да. Менден сурадыңар беле сөйкө салып атканда. Мен апама айткан болчумун, тийбейм ал күйөөңөргө. Сенин бир гана күйөөң бар. Кудай алдында, эл алдында. Ал кул Сейит. Кызыке удур келе тонунай борунан. Ойя. Улар эргип конуптур, умайы журтуң биригип, сени күйөгөле бермек ай болуптур. Ойя. Кызыке алдың әле камчыңай салдырба. Ойя. Кызыке атаң деле кепкең ай калтырба. Ой. Эңилтип камчы салдырба, кайнатаңды бектей көр, кайнелериң чептей көр, алганың менен көгөргүн, алтындан бешик өңөргүн, күткөнүң менен көгөргүн, кызыке күмүштөн бешик ай өңөргүн. Ойя. Кызыке акнекеңдиң ай куттуктайм. Ойя. Эл кубансын ардагым, элдин бир берген батасы, кызыке кабыл бира болсун ай ардагым. Ойя. Кызыке көчкөндө көчтүн ай көркелең. Ойя. Жыйган бир жүктүн бурчелең, кызылдан кымкап кийчелең, кызыке кылчай бая дорон ай сүрчелең. Ойя. Кудагый ак учук бердим саптап ал, ак шумкар бердим таптап ал, кудагый көк учук бердим саптап ал, кудагый көк шумкара бердим ай таптап ал. Ой. Көккө бир жакын көрүнөт, жат элге жетип барат деп, канышым көңүлүм жаман ой бөлүнөт. Берекем ай. Багың ачылса экен. Кагылайын, Кудагай.
Algan bilöňizler ak joltay bolsun. Geldiňerde öz kızıňarda görsüňer. Kurmancan! Bol deme. Ejeňimni kulçul qoratdy bile. Kımızdan içi var. Suusarın bilbeyt da beçara. Үйde kişi жоқ эле. Байыңыз жоқ болса деле, бай өтесі бар тұрбайбы. Сұлу құрық байлығыңыз. Азыр.
3 günden beri narta dileksin kızım. Атаң байқұш тұра албай жатады. Тұрғанда эмне кылмак эле? Эми элдин бетин кантип карайбыз? Гүлгүндү күнгө кактабайт бегим. Күмүштү гүлгө таштабайт бегим. Күнгөйдө көкөк мен эленбегим. Күйкөгө качан жемеленбегим. Кулаалы салбайт ак кууга бегим. Куп келген теңим сен эленбегим. Кел ел тойды. Куш табына келип калыптыр. Баргылардын кул сейитинен арыз түшүптүр. Кимге доо коюп атыптыр? Койнундагы аялына. Мүмкүн болсо даткам Ишке ел тойды. Алайга кийинчерээк деле барабыз. Кудай берди бийге тапшыр. Өзү чечип койсун бул ишти. Oturasыңар. Кылгылыкты кылып, кылжып менен боуп кой. Ата салтын билбеген акмактар десе. Эй, Кезекбай. Чаап алчыдай болуп опурласың да. Аттан түшкүлө. Керек болса чаап алам. Көрдүңүзбү би? Уурусу күчтүү болсо ээсин доого жыгат дейт. Жанагы терс аягыңарды атка тескери мийип алып кетебиз. Бул эмне кылганыңар? Никелешкен күйөсүн чанып, жарым түндө кетип калат деген эмне? Эми күнөөбүз болсо көтөрөлү. Үйгө кирели бий. Олтуруп сүйлөшөлү. Сүйлөшөт имиш.
Чакыр Курманжанды. Курманжанды чакырып атышат. О, Құдай. Батыр, экөөбүз кайны жезде болуп туугандарсак кандай болот ия? Сени көзгө атарды бугам. Ушуга таамай атсаң, жигит башы кылып. Эжең менен кошо ала кетем. Ай Абдылда, чойып атканда демиңди ичиң алсаң, камчыбек, эми сен. Карма. Бекем карма. Тарт. Ай азамат. Каныктырабыз даткам. Арыбаңыз аба, эмне жасап атасыз? Барбал камчыбек мырза. Сенин апаңа камчы жасап атпайынбы? Менин өзүмдүн камчым бар. Охо, мыкты камчы го. Кана, байымын текшерип көрөлчү мырзам.
Ой, Камчыбек мырза, бул камчыңыз жарабас. Мына, бул сап табылгы деген жыгач. Көрдүңбү? Темирдей катуу жыгач. Сенин атыңды да камчыдай бекем болсун деп Камчыбек койгон. Кыз менен күйөөсү айтышкан экен, олуктусу минтет экен. Алды ингенге жүк артып, алды кийин бек тартып, Актайра кечип жол тартып, алайга кетсем кантесиң десе. Анан анда күйөөсү алайга кетер жериңде сар ингенге чөп артып, саргая кууп мен барып сая жетсем кантесиң. Кумсара кууп мен барып туа жетсем кантесиң деген экен. Жигит дагы оңой эмес экен. Келиңиз бегим. Акыркы кездери сиз тейлеген чөлкөмдөн салыктан арыз көбүрөөк келе турган болду го. Кээбиңиз калетсиз. Бирок ордонун салык кабынын кеңейип кеткенинен улам аз көрүнүп атса керек да. Эми кандай кылабыз бегим? Салыктын чүйгүнүн берип келген Фергана менен эле Ташкент. Ушундай эле каатчылыктагы Бухара калкын кыйнабай эле таап келатпайбы? Кокон ордосу кыйынчылыкта турганда жантай баштаган аркалык туугандарыңыз баш көтөрүп ордого акараат келтирип терс аяктанып аткан угуп атам. Антсе да сизди Ак Ордонун тузуна түкүрбөйт деп ишенем, бегим. Өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып карабайсыңбы? Ошону айтсаң. Эмне болду карагым? Күйөөмдүн өлгөнүнө 1 жыл болбой атып. Улуу кайнагам мага нике кыйдырам деп атат. Биздин келген жөнүбүз мындай. Сизге кирүүгө болбойт. Эми өзүңүз билесиз да аткам. Атадан калган салт боюнча кайнагасынан нике кыйып Аялым не силерге адам эмеспи? Силер барыңар ушундайсыңар, сен да ушундайсың. Бирок келинибиз биздин ойго тескерисинен кетип, ил азабын кылып атканынан алдыбызга келип алып. Болтар бийиктиктин, биримдиктин белгиси экен. Азыр кыргыз
40 uruu, 40 tuu, 40 tamga olup bölünüp жүрөбүz. Ушул жазуулардай бириксек, тетик оңгу таштын алдында бүткүл кыргыз эли биригип, улуу жыйын өткөрсөк, менде арман болбосо эле. Ошол улуу жыйынды, улуу биримдикти, бирөөнүн тагдырын тебелебей курууга болбойбу. Моудардан жип көрүңүзчү. Эм болуп калгысы бардыр. Анжиянды кыргыздар келатат. Баштап келаткан Алымбек татка окшойт. Туғандар. Арбаңыз ақсақал. Жақшы тұрасыңар бе? Ой, аттарын алуға. Арбаңыз, қанаға. О, бар болды аткам. Келиним, төргөт. Айбише. Алыс жолда кыйналбай аман-эсен келип алдыңарбы? Бала бакыра, мал жан, эл журтуңар эсенби? Қанаға. Келген жөнүндө айтайын. Сен көздөн учкан туугандарыңа келдиң. Чериңди жасып кет. Черди той жасат. А той бүткөнчө жай олтуруп сөз түйүнүн чечербиз. Ana, özün çık görmeysin de. Şuna uğraşma. Kaymarcı. Kaymat. Sağ ol. Başla. Kimdi aytып атат ya? Mıktı oğlunuz var ekan. Kandırdınız.
Канагаңар көптөн бери сыркоолоп жатты эле. Көңүлүн көтөрүп сакайтып койдуңар. Канага. Мында бүткүл жантык кыргыздардын ынтымак тилеги жазылган. Уада шарты ушунда. Шабдан. Oğlum. Zaman çataşıp kıyın өлкөлөр туш-туштан кызып эл жерибиз тарып бараткан чакта bir жакадан баш, bir жеңден кол чыгарып ынтымагыбызды бекемдейли. Жамы журтту чогултуп, улуу жыйын куралы деп Алымбек агаң экөөбүз мойнубузга милдетти алдык. Калган милдет сенде уулум. Рухсат болсо, биз кайталы анага. Уулум geçmelikten uzatıp öt. Ат күлігін сынашпайлы, Баатыр. Сынашса сынашалы датқан. Чу! Таптағыла жігіттер. Шабдан, атаңа қайт. Ақпалы жақшы емес. Oğlum. O ata. Konaktardı uzattın mı? Uzattım. Senin bir boğurların. Ata. Ata. Alınbek Tatkan az kişisi menen çүйge varıp düşüptür. Бузуку. Бөрі бала сет болбойт деген ушу. Аркалык туғандарына қошылайын деген екен да. Чабамын. Чабамын алайды. Тымызын başına aldıralı. Алынбек Татка көрінбейді. Таткайым қыстауға бет алды. Аттарды даярдагыла.
намаз окуп алалы. Чай кайнамдалайга кирип барабыз. Бар, аттарды кара. Таткан. Азыр өмүрдөн да. Кабар кымбат. Мен атыма мин. Жөнө. Harpqa kızlar. Taştagıla kurcunlardı. Karagaylarga jaşıgıla. Çu.
Alınbek Tatkan'ın baş alındı. Halayı kattan kıla dep buyruk geldi. Apa, biz de kararız soğuşka. Akbalban kayçı. Bizde de koşu Apa olsun. biz de ara soğuşka. Atamın öçünü alıp geliriz kokonduklardan. Kırıksın yandan cayda, kıldamdap tuğruvayda. Sarı vursa katalaşıp, tapmayşın bundan fayda. Sanağa sığmaytırırsın, sularsan calgan cayda. Göke teğir vallahi gör. Dat kayımga kavar menen geldim. Tigilüydü. Emni olup ketdi ya. Datkayım, kokondukların askerleri kapçıgaydın gekirtegine kısa gelişti. Ne var ne yok Akbalban hakem siz de elde alıp beldi geçke kalbay aşıp çıkıp ketsin dedi. Zeyne, kan dorunçumdu. Bala gelip kaldı. Ayak başın ağrıdı tezirek cinağla. Çamdağla. Ушулгум чаптын оозунан сарбаздарды тозобуз. Akbalban. Жооп берчи. Согуш башталып элек жатып качканга даярдык көрүп калган экенсиңер. Курманжанга тымырсын киши чаптырып. Биздин балачак эмне?
Жоға мал бекен. Жөнеле таштап кете бергендей. Бизге дағы мал керек. Тура. Жан керек. Соғышам десеңер, өзіңер соғыша бергіле. А біз кетеміз. Сабырыңар соз мырзалар. Сен сарымсақ кетели дейсің. Мейлі. Ата-баба қалтырған жерді дошманға тепсетіп тарап кетели. Анда біздің тұқымылашқа ақыбыз бар бі? Қоқон аскери күшті ажаныбыз қымбат. Bir oқ ертеңке ел азаттығы. Урпақтарыбыздың бақыты сандан да қымбат қо. Сілер тарап кете өргілі. Біз қалауыз. Анткени душманды өткөзбөскө айылдан антташып шыққанбыз. Қан манастың тұқымы үшін артқа қачат біле. Тизе бүккөнче тик тұрып өлгөнүбүз артық эмеспи? Илгертен кыргыз качан төшөктө жатып өлчеле. Кыргыз уулу үчүн найзанын учунда, кылычты мизинде өлгөндөн артыгы эмне бар эле? Сен борончу. Артка качсаң аялыңды кимге калтырасың? Сен Санжарбек. Гүлайымын кимдин этегине корголойт? Biz силер менен чогуу болгонго башыбызды байлап келдик. Силер найза урсаңар биз таш кулаталы. Жаа тартсаңар жебе сунуп жаныңарда туралы. Өлсөк чогуу бир чуңкурда. Тирүү болсок бир дөбөдө силерди сүйөп туралы. Кандай дейсиңер? Казат каттаналы жигиттер! Манас атанын арба колдосун! Казатка!
Canavarım. Kana jigitler. Turgula katarga. Alınbek'te atkanı ölümge buyurup. Emne taptыңар? Башка аргы болбоду, Азирет Эмир. Алынбек тирүү турса, алайды... Октум. Алайды алам деп. Сарбаздарыңды қапчығайда зайбы өзелі аластап қойып тұрға. Кім? Өкімді атқарған кім? Чотон деген кыргыз. Şekerdarımız, şartlarımız, şirindarımız, paktarımız. Pulun adam olmasa, alıp taşka çatlarımız. Jol! Kaç! Kaç de! Kaç! Kaç! Hammasi yaxshi bo'lsin. Mayli aka. Amirxon alilar, Amirxon!
Assalamu alaikum. Kimsiңер? Кайдан келатасыңар? Hazreti Emir Muzaffar'dın amiri bilen жүрөбүз. Şehit bolgon Baatır Alınbek Tatkanın söөгүн alayga alып baratабыз. Ачкыла. Экөөңөр алайга чейин коштоп барасыңар. Рахмат элчим. Үнүңүз жетсе Азирет Эмирге адамгерчилик сый. Мусулманчылык парзына болгон ыраазычылыгыбызды жеткире барарсыз. Алай эле Эмирдин бул сыйын унутпасын айтыңыз. Бухара хандыгы Датканын калыстыгын, көсөмдүгүн бийик баалачу. Сиздин үнүңүздү бир жерден уккандай болуп турам, азиз элчим. Сиз Алымбек Таткан менен Бухара хандыгына келгенде бир аз маслеттешкенбиз. Азирет Эмир. Кадырлуу Азирети. Сиз экениңизди эртерээк билбегениме айып этпеңиз. Кечиримди айым. Кечиримди. Азыркы кыйчар шабалда мамлекеттин сактыгы бизди ушинтип жүрүүгө мажбур кылды. Ылай эмеле далалатыңыз байсалдуу болсо экен, Азиретим. Эр жүрөк досубуз Алымбек Татка бузукулардын колунан көз жумду. Эми Баатырдын ордун жоктотпой, калыстыгы, зирек акылы менен Кокон, Бухара, Кашкарга чейин аңыз болгон өзүңүз турасыз. Бир датка набыт болсо, экинчи датка бар. Ал сиз. Kılıçka! Алай элинин энеси, даңктуу канышасы, Алымбек Баатырдын баскан изин улантып, мөлдө кыргызды бириктирем деген тилегин аркалап жүргөн Курманжан боорубузга Кудайдан кубат тилейбиз. Көп жылдап бытыранды болуп, бирде ойроттун, бирде ордонун тукуруусу менен өз ара кылышташып жүргөн уруулар ынтымакташып, аз да болсо биригүүгө баш койгон учуру. Араздашууларда кансыраган элибиз акыры ааламды кысып келаткан орус улусунун калкагында турмуш кечирүүгө ыктыяр.
Бу орус аскерлеринин куралы да тажаал экен. Алышсак алыбыз, теңешсек саныбыз жетпесин туюп, акыры орус төрөлөрүнүн сунган бейпилдик антына келиштик. Андыктан алай шерлеринин башын орустун ажал тегирменине суктура берүүдөн оолак болсоңуз деген инилик тилегимди айтып турам. Катымдын акырында ата бабаларыбыздын эңсеген максаты, керез кылып калтырып кеткен асыл тилеги, жамы кыргыз элинин улуу жыйынын өткөрүү. Ошол улуу жыйында эсенчиликте көрүшүүнү ниет кылып, шабдан. Ваше Высокопревосходительство, Каканское ханство – единственное препятствие на нашем пути к границам Британской Индии. Ханство находится на грани развала. Мы просто обязаны воспользоваться этим и нанести последний и решающий удар. Любезнейший Михаил Дмитриевич, вы действительно считаете, что покорение каканцев, безусловно, подчинит государю всю Среднюю Азию? Ваше Высокопревосходительство, я уверен в этом, как в себе. Что скажет Европа? А что скажет Англия? Не подвигнет ли это королеву на ответную агрессию? Европа? Англия? Победителей не судят. Қана не зала, емесі. Абали! Hoppa! Абали! Kolumdan ake kolumdan. Bu Niyazi kemandan kaçmaydı. Var bol Niyazi ake. Abali! Götür.
Хан ордосу кыйрады даткам. Кокон аскеринин касаттуусу эми өз колуңузда. Бұл байрақ қанға өтелі қанып қалған екен. Қанға бойылбыз туу болбойт эне. Кантса да бир мамлекет бирдин элек. Ал эми орус. Бизге жакшылык кылабы? Бүгүн орусту токтотосуң. А эртең кокондуктардын кылычына моюнуңду тосуп бересиң. Анда башыбызды катып отура берелиби? Ордочуларың адам убалын ойлосо. Атам Алымбек. Отурат эле го ушул жерде биз менен. Тоқтоғыла балдар. Жок эне. Атам ордодо өлгөнү чындыр. Бирок ал мамлекет иши деп каза болгон. Душман босогодо турганда. Өткөндү каза турган маал эмес. Сабыр қыл балам. Абдылдабек. Ким мага кошулуп, жоонун жолун тозом десе, эртең жаңырыкка келе берсин. Жүзі қара. Kurtarma! Nazat! Arka! Attangla! Хорошо идут. Батарея! Огонь! Cansuat! Cansuat! Abdülke!
Abduke! Abduke! Доброе утро, господа. Государь, единственным препятствием на пути нашей экспедиции являются алайцы под предводительством Курманжан Датки. Какан пал в 2 дня, а эти горцы сопротивляются вам 2 года. Государь, загвоздка в решимости и мужестве этих дикарей. Выходит, нам придется увеличить численность экспедиционного отряда. Ваше императорское величество, согласно депеше, присланной генералом Скобелем, возможно и иное развитие событий. Наши атаки ведут к большим потерям. Горцы отчаянно защищают свою землю. Я вынужден временно приостановить боевые действия. Судя по полученным мною сведениям, алайская царица, так называемая алайская царица, желает остановить кровопролитие и готова к переговорам. Генералу Скобелеву известны не только поля сражений Туркестана. Он хорошо узнал и самих азиатов. Немедленно сообщите Михаилу Дмитриевичу о получении им полномочий на ведение переговоров с алайской царицей. Я надеюсь, он знает, что делает. Кокон хандыгын жою жана калыкка тынчтык орнотуу боюнча генерал Скоблев менен Курманжан Датканын бүтүмү шартнама. Эски хан ордосун кайра калыбына келтириш эки жакка тең ылайык болбос. 7 шаарлуу Кокон өлкөсүн Россия империясынын карамагына эки жак тең кошулду деп эсептейт. Жергиликтүү журттун жашоо тирилигине, туткан динине Россия акимчилиги тарабынан кысым кылынбайт. Көтөрүлүшкө катышкан үчүн өлкөнүн калкын жазалоо токтотулат. Колго түшкөн же өзү келип кабылган көтөрүлүшчүлөр азат болунат. Куугун жеп, бозуп кеткен элдин кайра өз жерине кайтышына жана тынч тирилик өтүшүнө шарт берилет. Россия өз карамагындагы башка тайпа журттар катары бул 7 шаарлуу өлкөнүн журтуна кам көрөт. Видя отвагу киргизских жигитов, невольно задумываешься, это ли не предел преданности и любви к родине? Ваших смельчаков я ставлю в пример своим солдатам. Родившая и воспитавшая таких отважных воинов, вы самая счастливая мать. А посему прошу и меня считать своим сыном.
Арбаңыз әне. Қасқайрек ішіп, кенді қан тамған жеріңді, қанда шеліңді таштап кетіп баратасың. Қапаланбаңыз әне. Ата бабамдың жерін, қапырдың бұты басып тұрғанына жүрегім чыдабайды. Оғанға жол алдым. Құдай қолдаса, жерімді бошатмаққа көп қол жолып келем. Қантей, көкте алтын тұқымысың. Мен қай жерде жүрбейін. Жүрегім дайым ұшыл тоғылардың арасында. Geliniz Mırza. Саламатсызбы, Датка? Малжан аманбы? Аман, генерал Мырза. Үйге кіріңіз. Прошу вас. Ваше превосходительство. Приехал попрощаться. Убываю по приказу на Балканы. Генерал Балканга Гетып жатат. Вместо меня назначен его превосходительство Александр Николаевич Поволош-Выковский. Прошу любить и жаловать. Я надеюсь, вы найдете общий язык. А не слишком ли много почестей, Михаил Дмитриевич, для этих туземцев? Я думаю, это они должны находить со мной общий язык. Все будет хорошо. Assalamualaikum. Arban. Geliniz. Amansınlar mı? Gelinizler. Arbanızlar. Ел тойды. Arbanız. Datka. Қоқон ханы сені де оңдырбады деп ұқтым әлі. Bağımımda dayardığınız mıhtı görünür Datkam. Шабдан батырды қоштығын қонақтарға боз ететігі болсақ, бар шай болады. Alınbek Datka. Өткіл қырғыз жиынын ушул жерде өткөрсөм дегенде ақ еткенден тақ еттелі. Батырым бар кезде түшімде дайым мені жолбарыс қоштап жүрер елі. Ушыл чоң жиынға
Өзің баш көз болып бер. Жан шеріңден арвағы разы болсын. Перекрыть! Открыть замок! Қожайкеде. Иди. Ключ давай! Ключ! Ключ! Akbaba ama kamçı canım da olsa buncalı korkuluk görmek emez mi?
Приговор суровый, Александр Николаевич. И учитывая высокое положение этой почтенной женщины в Ферганской долине, я... Да бросьте, Михаил Ефремович. Это обыкновенная женщина, которая пойдет ради спасения своего сына на все. Кстати, она должна быть с минуты на минуту. Очень печально, что среди сыновей такой высокоуважаемой особы, как вы, нашлись преступники против Великой империи, госпожа Датка. Ансыда Хамчыбек мырза, кылмыш болгон жерде жок экени далилденди го. Речь идет о том, что Камчебека не было на месте преступления. По закону военного времени за проступки подчиненных отвечает командир. Уулумдун жазасын мен тартайын. Баламды өлүмдөн сактап калсаңыз болгону. Нет, нельзя. Преступник должен быть наказан. Давеча, Датка, были задержаны нарушители границы. Один из них прижимал это к груди и все время повторял: Абдылдабек, Абдылдабек. Возьмите, может быть, вам это пригодится. Сенсің бе, Ниязалы? Ооба, менмин Датканем. Коштоп кеткен баатырың. Абдылдабегин гана балам. Абдылдабектен кайрылып турбуз. Эми эки баламды бирдей көбөм калбайын. Эмнеси болсо да
Камчыбекті ажалдан аман сақтап қалғыла. El toydaba, atamды бошотышабы? Бошотышат. Анан атам үйгө келеби? Анан эмне болорун? Билбейм, балам. Кто еще об этом знает? Никто, кроме вас. Ну что ж, алигеркум алигер. Қағаз. Қалемді ерді бірчі.
Мы гости. Едем Курманджан Датка. Я знаю, Шабдан Мырза. Хорошо, что знаешь. А почему стоишь на пути гостей? Обстоятельства изменились. Как изменились? Я не обязан вам докладывать. Пока не получим приказ сверху, я вынужден задержать вас здесь. Задержать? А ты уверен, что можно задержать нас здесь? Артқа қайтпа. Айланып келесіз. Артқа қайтшы жолдарда болып тұрып жатыр. Қапчығайдың башын 40-тан ашын солдат тосып тұрады. Çaması az el asker görünеді. Жары өтіп кетсе қант ет. Құрылтайда қуып келіп, орыстардың оғына салып берейін деген екенсің да, Мындай болып кетерін айтқан. Bir аялдың сөзіне işenemдер. Бүт арқалықтардың бектерін қырдырмақ белең. Стоять! Стоять! Никого не пускай! Держать линию! Стойте! Стойте! Стоять! Стоять!
Esepsiz kılımdan beri Kırgız balasın göküröktөгү bir nerse житирбей сактап келет. Ал мамлекетибизди кайра кайтарабыз деген улуу мүдө. Бул мүдө деп Эченердин жаны учту. Эченененин көз жаш акты. Антсе да көкүрөктөгү ой көнөрбөдү. Элибиз бул ыйык муратка жетиш үчүн али да узак жол басар. Алайым жолдошубуз ынтымак менен кайрат болсо экен. Далай тар жол тайгак кечүүдө өзөк өзөрттөнөр. Сынбайлы, чөкпөйлү. Энерди эл кызматына туйт. Эл мүдөсү деп жан берген ар бир курмандык бош кетпей, ар намыска айланып, мамлекетибиздин пайдубалында бирге турууга жетелеп баратпайбы? Сюда. Так. Сюда. Так. Остановились. Сюда. Встали. Так. Сюда. Иди сюда. Иди. Так, встали. Так. Иди. Так, молодец. Сюда. Иди-ка. Так, встали. Так, сюда. Так. Остановились. Так, встали. Молодцы. Так, встали. Молодец. Так, встали. Так, смотрим на меня. Молодцы. Так, повернулись ко мне. Считаю. 1, 2. Все, последняя пластина. Ведомо ли этой почтенной женщине, что она останется в истории? Эта женщина сама история. Если этот день не окажется в истории, то мы с вами любезны. Попадем туда благодаря именно этой фотографии. Onun adı kim? Mannergeim. Mannergeim. Bul omatlı bulur. Buğa çoğun omat bilet.